Ай, анан кийинки сурообуз бул сүннөт ат коюу жөнүндө берген экен. Биздин көрүүчүбүз кандай учурда сүннөт ат коюлат? Махабат деп туруп, муслима деп сүннөт ат койсорсам болобу дейт. Кандай кеңеш берет? Эми бул кыргыз ушундай бир оом эл болобуз. Муну мен айтып атсам, кыргыз капа болбош керек. Илгери Салижан Жигитовдор айтчу, кыргыз китеп жазбаса тарыхта калбайм деп ойлойт деп эле баары китеп жазат, анан өзү көзү тирүүсүндө эле ал китеби тиги даратканада тиги дарат кагаз болуп жатып калат депчи. Анын сыңарында кыргыз ушундай эл, ошол мындай бир бардыгын жанагыдай бир тез эле өзгөртүп, тез эле мусулман болуп, мусулман болсо араптан да өтүп кетет, орус арак ичсе орустан өтүп кетет да ушундай. Анан эми ат койгондо дагы бир мындай бир кызык бир ушундай бир тенденция бир пайда болуп калды да. Кичинде эле бир эки күн мусулман болуп калса атын өзгөртүү эле бар, жакшынакы атты өзгөртө берет. Шарият боюнча ат өзгөртүү деген түшүнүк бар, бирок ошол аттын мааниси жаман болуп, мындай бир үмүтсүздүк алып келе турган болсо, адамды мындай бир бактысыздыкка тарта турган болсо, анда бул атты өзгөртүш керек болот. Мисалы Сасыкбай деген сөз бар, мисалы үчүн. Сасыкбай деген сөз бул эмнеден алынган? Бул Сасыкбай балар капа болбош керек мага, бирок эгерде айтканда бул жанагыдай эч ким эчтеке бербеген, бетин жуубаган Сасыкбай деген. Болбосо байдын баары сасык эмес да, ошол зекетин бербеген байларга айтылынчу, же болбосо карын бай деген мисалы үчүн аттар жакшы эмес аттар эсептелет да. Олорду өзгөртүш керек ошолорду. Ал эми жакшы аттар, атыңыз үмүт мисалы үчүн, араб тилинде амал деген аттар бар. Бул деген келечекке карай үмүт, акыретте бактылуу болсун деген үмүт, дүйнөдө бакыт үмүт. Үмүт менен койгон ат, муну өзгөрүштүн кереги жок. Мен Арабияга окуганы барганда атыма арабтар түшүнүшпөйт да, чубак эмне деген сөздү билишпейт. Ал эмес чы тамга жок аларда. Чубак деп те шин эки тамга менен айтып жүрүшчү да. Анан өзгөртөлүк сенин атыңы. Мен айтым, эмнеге өзгөртөсүңөр силер? Ким укук берет силерге? Мен чоң энем койгон, Манастан койгон. Манастагы чубак ошол Мекке шаарына келип 6 жыл окуп кеткен атын өзгөрткөн, мен өзгөртөмү силерге? Десем, атың биз мааниси түшүн, сен түшүнбөсөң мен түшүнөм. Чубак деген бул күндүн нуру деген сөз. Күн чубактап дегени күндүн нурун алып деген сөз. Күндүн нуру бардыгына тегиз тийгендей, ошол ушул чубак деген жигит, чубак деген адам бардыгына нурун бирдей чачыратып, бардыгына калыс болуп, өзүнүн бир нурун жеткисин, жылуулугун жеткирсин деген улуу ат менен коюлган, чоң энем койгон ат бул дегенде өзгөрткөн жерим жок да. Анан махабат деген атты эмнеге өзгөртүш керек? Махабат дегенде сөзсүз түрдө жанагы махабат дастанында казакка кыз менен жанагы раймалын сүйүүсүнөн башка деле ата мекенге болгон сүйүү, махабат деген улуу сезим бар да, кудайга болгон сүйүү деген бар. Аны өзгөртүштү мен ойлойм кереги таптакыр жок деп. Кийинки угарманды кабыл алабыз, биз менен бирге болуңуздар. Кулак сизде. Ассалаамалейкум. Ваалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Айтыңыз. Баракаллаху фил махуби лакум. Кудайым ырыскысы менен, өмүрү менен, ыйманы менен, жакшы жубайы менен, жакшы перзенттери менен, элге, жерге, динге кызматы менен, адал ырыскысы менен берсин. Амин. Кулак сизде. Амин. Эми ушу атабыз болсо кыза болуп калганда, анан ушу атабыздын аманаты бар эле. Андай сөз жок. Күчтүү ат экен көтөрө албай калат деген сөз жок. Бул жанагы бага албай калган былжыраган кайынэне менен шалапай келиндерди айткан сөзү. Аттын бардыгы жакшы, ясында ат койсо боло берет, урматтуу бир тууган. Эч кандай зыян тийбей. Ясин деген шейх өткөн. Мен Ясин Хатип деген устазым болгон Мекке шаарында. Ясин Фадани деген чоң устаз алымыбыз болгон. Кечээ мына Шамаилден сабак бүткөндө бердик. Устазыбыз доктор Сай, доктор Сайдын устазы Ясин Фадани. Бул жакшы ат койсоңуз болот. Көтөрө албайт деген сөз туура эмес. Бул жанагы оралбаган орок тандайт дегендей эле кеп. Алла ыраазы болсун. Жакшылап баккыл, анан оор келип калды деп кыйналып жүрө бербегил эле. Сиз дагы жардам бериңиз, ойлоп жүрө бербей. Кулак салабыз кийинки угарманга. Менин эки балам бар. Келинчегимдин түшүнө улуу балам 9га чыкканда кан чыгарып койгула деп аян бериптир, эмне кылса болот? Өзү 9га чыкканда эмес, ошо жаңы туулганда 7 күн болгондо акыйка деп кан чыгарыш керек. Анан болбосо 14-күнү бир эмес эки кой. Ошону эсиңерден чыгып калса керек. Ошону кылып койсоңор иншалла жакшы болот. Акыйка деп кой, жентек дейт.
эки уулуму мусулман төрөгөн аялмын, алардын атын азыр өзгөртсөм болобу дейт. Мусулман төрөгөм дегени ошол жанагы кыргызда жанагы балдарды сүннөткө отургузулган абалда, ошолордун жанагы жыныстык мүчөлөрүнүн башы ачылган абалда төрөлү деген сөз. Эгерде аттары жаман болуп, жаман маани бир коюлуп калса, анда өзгөрсө бир жөн, бирок мааниси түзүк болгон болсо, анда башка өзгөртүүнүн кажети жок. Мен төрөлгөндө кулагыма азан айтылган эмес, азыр айттырса болобу дейт. Болот, мечитке барып намаз окусаң, ошол жердеги азан ошол сага жетиштүү болот иншаалла. Атайын чыкыртып келип шарт эмес, мечитке азыр нашамга барагалы иншаалла. Тажикстанда арабча ат коюуга тыюу салды, бизде да тыюу салса болобу дейт. Тажиктер өзөрүш керек болот, эмне кылыш керек болот? Алар туура эмес кылбаса, бизде туура эмес кылыш керек болот. Өзүбүздүн өлкөбүз, падышабыз бар, өзүбүздүн сомубуз бар, парламентибиз бар, анан мага окшогон молдоң бар, анан тажик сөзүн эмне кыласың сен? Сага тажик үлгү деген каяде жазылып коюптур китепте. Туура кылса угабыз, ката кылса укпайбыз. Анан Тажикстанда жазып аткарып коюптур деп эле, ал туура эмес маселе. Эмран деген ат эмнени түшүндүрөт? Эмран деген сөз бул курулган үй. Куруучу деген маани, мисалы үчүн эмранул бейт десе үйдү толтуруу деген сөз. Мисалы үчүн кээ бир адамдар ушул ааламды жакшылык менен толтурат, кээ бир адамдар жамандык менен толтурат, кээ бир адамдар илимди нур менен толтурат, кээ бир адамдар караңгылык зулум менен толтурат дегендей эле, ошол эмран дегени бүтүндөй ааламды, адамдардын жан дүйнөсүн ыймандуулукка, бактылуулукка, ырайымдуулукка, ырашкердикке, айкөлдүккө толтуруучу деген жакшы маселе, билесизби? Курани Каримде мындай аят бар: иннеме ямуру масажид аллахи мен амана биллахи вал яумил ахири. Чындыгында кудайдын үйүн кургандар булар аллага ыйман келтирип кыямат күнгө ишенгендер дейт. Демек мечитти куруп коюу дубал менен эмес, балким ичиндеги адамдардын мечитке каттоосу менен, катышуусу менен болот деген. Демек имра мына ушундай жакшы ат, урматтуу бир тууганым. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло, ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Бизде бир суроо бар эле сизге. Айтыңыз, айтыңыз. Мен кеше күнү уузу болдум эле жума күнү. Баракаллаху фил магуби лакум. Алла разы болсун. Ошого баланы ат койсок. Сиз бир ат эмеспесиз. Кайсыл атты, атыңыз ким өзүңүздүкү? Асан үйүнүн аты. Асан? Үсөн койсоңуз, үсөнүңүз барбы жокпу? Үсөн бар да. Үсөн бар, Асан үсөн. Атаңыздын аты ким? Абдул Азиз. Сиз Абдурахим коюңуз. Болобу? Абдурахим. Абдурахим. Абдурахим э? Ооба. Абдурахим коюңуз. Кудай таалам Абдурахим уулубузга чың ден соолук, узун өмүр берсин. Эң жаман болгондо Карабалтта Абдурахим шейхте илимдүү болсун. Болбосо ошол азирети Абу Хурайрадай хадис илимине эреген сахабалардын уматын Кудай таалам берген болсун иншаалла. Абдурахим дедиңиз э? Ооба, Абдурахим. Жандай бар тууганыңыз? Болду, болду. Жок, жок, жок. Абдурахим иншаалла. Сизге Алла ыраазы болсун. Бактылуу болуңуз. Бактылуу болуңуз, рахмат. Кыз балага атап жаңы төрөлгөн акысына кантип койду союу керек, кененирээк айтып коюңузчу. 7-чи күн болгондо койду союп, казанга салып бышырып жеп коюш керек болду, бүттү шу. Оңой, эч кыйынчылатпагыла, динди кыйын кылбагыла. Сөөктөрүн сындырбаш керек, антиш керек, сөөктөрүн чакпаш керек, аны бөлбөш керек, жаназа окуп мазарга көмүш керек, бардыгы болбогон түшүш сөз, жөн эле сөз. Кааласаң бүтүн же, кааласаң чагып же. Ниет түз болуш керек, кан төгүлүп атканы курбандык кылып атасың, Кудайым сага шүкүрана кылдык деген эле сөз болот, урматтуу бир тууганым. Анан кээ бир китептердеги тиңде паландай түкүндө дегендерге көп маани бериштин кереги жок, кыжарак болуштун. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Алайда мен үч уулум бар. Буюрса 4-чү үйүн бүтүп атабыз. 4-чү уулдубу же кыздыбы? Үч уулум бар, эркек уулум бар. Азыр 4-чү кызга бүтүп атабыз. Кудайдын бергенин күтүп атасыңар, э? Кудайдан тилеп отурабыз, аманын көчөрү болсун деп. Эй, анан? Алдын айтып ат койдуруш керек, сөзсүз эле билдетүүбүн же радиону басаңдатып койгон дегенди укпай эле койдуңуз шама, сизчи таксырым, эмнеге ушундай кыласыңар? Мына адамча болдук эми.
Azan айткан сүннөт болот. Ошо кулак азан айтылган болсо, кулагына биринчи Кудайдын сөзү кирсе, бул адам алдамчы аферист болбойт, тигинде тест тарчасын урдап жебейт деген сөз болот. Түшүндүңүзбү? Ат коюлган бул албетте фарз. Ат ошо кантип айтасыз? Номер 1, номер 2 деп айтып, ат коюлуш керек бул. Ал эми азан айткан сүннөт. Азан айтсаңыз балаңыздын келечеги, кызыңыздын келечеги жарык болот. Иншаалла арам жолдон алыс болуп, адал жолго жакын болот. Thank you.